Salamatsızlar mı? Bugünkü sabahımızın teması YouTube kanaldan bir kanca uyuşturucular menen organizatorlar menen ekrandı kompüterin ekranın demonstrasiya kılıp düz efir uyuşturuu boyunca bolmokçu. Anday düz efirdi kantip uyuşturaz? Al üçün StreamYard saytını koldunuz. Al saytı kolduğunuz üçün Google Chrome'da açacağız. Google Chrome'da açkandan kiyin bu yerge izleyici yol çoğu stream yard deyip yazacağız. Stream yard deyip yazacağız. Yazılışı uşunday bulut. Şunda yazgandan kiyin enter klavşasını basacağız. Basqanızda bizge uşunday bet açılat. Bu yerde birinci de turgan uşul stream yard degende basacağız. Stream yard degende basqandan kiyin bizge saytın baştapı başka bir et açılat. Biz bu yerde kattalı üçün jet start et degende basalız. Jet start et degende basqanızda şunda olup çıkart. Bu yerde biz özümüzün elektronduk poştağızdı yazışız gerek. Başka çaytkanda email'da Gmail'de açılgan poştanı yazsak daha bulurup biz bu yerde özümüzün elektronduk poştağızdı yazacağız. Yazgandan kiyin bu yerden jet login kod degende basalız. Uşunu basqanızda bizdin elektronduk poştaga kat barat. Kod jönötöt. Mına biz elektronduk poştağızdı açalız. Açkandan kiyin bizge uşul StreamYard saytından kat kelgen bolot. Uşul katташсак StreamYard saytı bizge kod jönötöt. Misalı bu yerde 980930 degen kodtu jönöttü. Uşul kodtu StreamYard saytına yazabız. Şu yerge 980930 980930 deyip kodtu yazabız. Yazgandan kiyin bu yerden login degende basabız. Basqanızda uşunday bolup jüktölöt. Na bul jakta oң tarapta my account degen bar. Bul жерди басып биз өзүбүздүн аккаунтты настройка кыла алабыз. Аккаунттан чыгуу үчүн block out дегенди бассак аккаунттан чыгабыз. Ал эми бул жерде upgrade дегенди баса турган болсок ушундай бет ачылат. Бул жерде мына бесплатный версиясы, бесплатный версиясында биз түз эфирди бир гана сос тармак аркылуу чагылдыра алабыз. Мисалы YouTube канал аркылуу же Facebook аркылуу. Ал эми $20 төлөгөнүбүздө эки сос тармак аркылуу чагылтууга мүмкүнчүлүк болот. Ал эми $39 төлөгөнүбүздө 5 сос тармак аркылуу чагылдырууга мүмкүнчүлүк болот. Платный версияларында мүмкүнчүлүктөрү көбүрөөк. Ошондой болсо дагы биз бесплатный версиясын колдонолу. Артка кайтабыз. Андан кийин биз бул жака өзүбүздүн YouTube каналды кошуу үчүн Destinations деген басабыз. Destinations дегенди басканыбызда бул жака эгер чыкпай турган болсо бул жерде add destination дегенди басабыз. Басканыбызда ушундай болуп ачылат. Сиздерден жаңы катталып атканда сразу эле ушундай болуп ачылышы мүмкүн. Бул жерде биз өзүбүздүн YouTube каналды кошуу үчүн бул жерде YouTube канал дегенди тандайбыз. Тандаганыбызда бизден ошол YouTube каналдын аккаунтун сурайт. Мына бул жака азыр жүктөлүп атат. Мына биздин YouTube каналдын аккаунту бул жака чыгат. Эгерде сиздерде бул жерде жок болсо, анда ушу жерге өзүңүздөрдүн YouTube каналыңыздардын аккаунтун жазып далее десеңиздер паролун сурайт, паролун жазып кошула аласыздар. Ушул аккаунтты тандайбыз. Тандаганыбызда төмөнкүдөй болуп чыгат. Мына StreamYard сайты бизден разрешение сурайт. Ошо YouTube каналга кошулуу боюнча бул жерден разрешить дегенди басабыз. Басканыбызда төмөнкүдөй болуп чыгат. Мына бул жерден эми broadcast дегенди тандайбыз. Тандагандан кийин бул жерден grid broadcast дегенди басабыз. Басканыбызда ушундай бет ачылат. Бул жерден биз өзүбүздүн YouTube каналды тандайбыз. Тандагандан кийин ушуну басабыз. Баскандан кийин бул жерге
atalışını yazarız. Misalı webinar webinar deyip yazarız. Ondan kim bu yerge webinar'ın temasını yazarız. Misalı online sabah ödüğünün yolları deyip yazarız. Ondan kim bu yerde privacy degen yerde bassak bu yerden türleri çıkart. Biz publish ne kılığı için public degen de tandayız. Eğer de cekeç ola duran bu private degen de tandayız. Biz public degen de tandaşımız gerek. Bizden tüz efir publish ne boluş için bardık YouTube körüçlerini jetkiliktü boluğu için. Ondan kim tüz efirdi kaysı bir künge ce çislogo пландаштыруу керек болсо анда бул жерге птичка коебуз. Птичка койгонубузда бизден ушундай болуп чыгат. Бул жерге today деген жерди бассак календар чыгат. Бул жерден биз өзүбүздүн вебинарды кайсы бир числого пландаштырсак болот. Бул жерден мисалы 19-ду тандай турган болсом, мына биздин вебинарыбыз 19-чу майга пландаштырылды. Бул жерден сааттарын өзгөртө алабыз. Мисалы 12 бул жерден 00 bu yerde PM desek kündüzgü saat bulup tüşkü saat alevi bu yerde saatlerde bir el özgürtü koyuştu. Ondan gün buna bizdin webinarımız 19. May saat 12.00'ü planlaştırıldı. Şunda planlaştırgandan gün bu yerde grid broadcast degendi basalız. Biz hazır planlaştırılımı alıp duralı. Bu yerde grid broadcast degendi басалыз. Басканыбызда ушундай болуп соединение боло баштайт мына. Соединение болгондон кийин биз бул жерге өзүбүздүн display name мына бизде азыр камера иштеп атат, микрофон иштеп атат. Биз ушу жерден текшеребиз. Бул жерге display name деген жерге өзүбүздүн атыбызды жазып койсок болот. Мисалы азырынча мен мындай деп койоюн. Video sabahlar deyip biz özümüzün atı cönümüzü yazıp basıp olup ondan gün bu yerden enter broadcast studio degen de basalız basısa hoşunda olup çıkart bu jaka biz ekranga özümüzü çağıldırı üçün tüz efir uçurunda özümüz görüntürü üçün bu yerden add to stream degen de basıp koyuz bassak buna biz bu jaka hoşunda olup tüz efir uçurunda çağıldırı görüntürüz. Бул жерде биздин аты жөнүбүз чыгып турат. Андан кийин бул жерде мисалы камерадан көрүнгүбүз келбесе стоп камера деген басып койсок биз камерадан көрүнбөй калабыз. Түз эфир учурунда башка уюштуруучуларга биз тоскоолдук жаратпаш үчүн бул жерден микрофонубузду өчүрүп турсак болот. Ал үчүн бул жерде микрофондун белгиси турат. Ушул жерден мute дегенди басып койсок мына биздин микрофон өчтү. Качан бизге сөз берилгенде биз өзүбүздүн микрофонду жандырып алып туруп сүйлөсөк болот. Бул жерден камерабызды дагы жандырып алсак болот. Ушундай кылып иштесек болот. Андан кийин бул жерде ошол вебинарды уюштуруучулардын экранга чагылдырылуусунун түрлөрү. Бул жерде бассак ушундай түрдө чагылдырылат. Ушундай кылып биз вебинарды уюштуруучуларды экранга жайгашуусун тандап алсак болот. Андан кийин бул жакта түз эфир учурунда YouTube көрүүчүлөр жазып аткан комментарийлер ушул жерден чыгып турат. Биз ушул жерден комментарийлерди окуп суроолорго жооп беребиз. Бул жерде ушул белгини бассак бул жака экранга чагылдырылып ушул жердеги тексттер бул жака чыгат. Андан кийин биз бул жерден бренд баннер дегенди басып мына баннер дегенди басып туруп бул жерде биз өзүбүз вебинарыбыздын темасын жазып койсок да болот. Мисалы онлайн сабак өтүүнүн жолдору деп жазып туруп бул жерге птичка коюп туруп Enter басып койсок анан кийин бул жерден плюсту басабыз.
Bassak bu jaktan bizdin webinardın teması жүгүртүүчү жолчодон ушундай болуп өтүп турат. YouTube каналды көрүүчүлөр вебинардын темасын ушул жерден окуп турганга мүмкүнчүлүк болот. Андан кийин бул жерде бренд дегенди басып, биз ушул түстөрүн өзгөртсөк болот. Мисалы, бул жерде ушуну бастырып, жашылды тандасак, мына биздин канал түз эфирдеги түстөр өзгөрөт. Биз ушундай кылып өзгөртүп алсак болот. Ал эми бул жерден логотиптерин өзгөртсөк болот. Бирок биз бесплатный версиясын колдонуп аткандыктан бул жерде логотиптерди өзгөртө албайбыз. Андан кийин бул жерде private chat дегенди басып туруп, биз вебинарды уюштуруучулар бул жерден бири бири менен чат аркылуу сүйлөшүп турса болот. Андан кийин settings дегенди бассак, бул жерден биз настройка кылсак болот. Өзүбүздүн ушул аккаунтубузду. Андан кийин биз бул вебинарда экрандан өзүбүздүн презентацияларыбызды же экраныбызды демонстрация кылуу керек боло турган болсо, анда бул жерде share screen деген бар. Share screen деген басак ушундай болуп чыгат. Бул жерден весь экран дегенди тандап туруп, ушул жерди басабыз, бассак белгиленет. Бул жерден поделиться деген бар. Бул жерге общий доступ к аудио дегенге петичка коюп койсок да болот. Поделиться деген болсак, биздин компьютердин экраны YouTube каналды көрүүчүлөргө көрүнөт. Биз ушул жерден поделиться деген болсак, бул жактан бизге ушундай эме чыгышы мүмкүн. Бул жерден скрипт деп койсок, скрипт этилет. Мына биздин компьютердин экраны YouTube көрүүчүлөргө ушундай болуп чагылдырылып турат. Биз бул жерден компьютерден мисалы өзүбүздүн каалаган презентациябызды ачып көрсөтүп айтып беребиз. Бул жакта экрандан ошол биз компьютерден эмнени көрсөтүп алсак YouTube көрүүчүлөргө көрүнүп турат. Андан кийин биз өзүбүздүн презентациябызды демонстрация кылып бүткөндөн кийин бул жерден stop screen дегенди басып коебуз. Басып койсок биздин экраныбыздын демонстрациясы токтойт. Бул жерде биз түз эфирди баштоо үчүн бул жерде go live деген бар. Ушул go live дегенди басканыбызда түз эфир башталат. Бул жактан live деп чыгат дагы минута кете баштайт. Биз түз эфирди аяктаганда ушул жердеги баскычты кайра басып койсок, түз эфирибиз аяктайт. Андан кийин биз вебинарга уюштуруучуларды, организаторлорду кошсок болот. Ал үчүн invite дегенди басабыз. Invite дегенди басканыбызда бизге ушундай ссылка чыгат. Ушул ссылканы биз организаторлорго, уюштуруучуларга беребиз. Алар ушул ссылка аркылуу кошулушат. Мисалы, ушул ссылканы бир организаторго бере турган болсок, бердик дейли, ал вебинардын уюштуруучусу Chrome'го кирет дагы адрестик жолчого ошол ссылканы жазат. Жазгандан кийин Enter'ди басат. Enter'ди басканда мисалы ушундай болуп кошула баштайт. Мына азыр жүктөлүп атат. Жүктөлгөндөн кийин ушундай болуп чыгат. Бул жерде ал камерасы иштеп турат, микрофон иштеп турат. Бул жерге өзүнүн атын жазат. Мисалы Асан деп жазды дейли. Андан кийин Enter Broadcast Studio дегенди белгилейт. Белгилегенден кийин бул жерден экрандан көрүнүү үчүн ушуну басат. Басканда экрандан көрүнүү үчүн ушуну басат. Басканда экрандан көрүнүү үчүн ушуну басат. Басканда ушундай болуп чыгат. Мына азыр бул жерде эки уюштуруучу чыгып атат. Мына эки уюштуруучу, бири видео сабактар, бири Асан деген. Мына уюштуруучуларды ушинтип биз конференцияга кошуп алсак болот. Ар кими өзүнүн темасы боюнча
prezentasiyalardı uyuşturat. Бул Асан дагын өзүнүн экранын демонстрация кылуу үчүн бул жерден мисалы азыр бассак ушундай кылып туруп шар скринди басат дагы бул дагы бул жерди белгилейт поделиться дейт дагы өзүнүн презентациясын демонстрация кылып сабак өткөнгө болот мына экраны демонстрация болду ушундай кылып туруп түз эфирди өтсө болот демонстрацияны аяктагандан кийин стоп скрин дегенди басып коет мына бул жерде азыр эки уюштуруучу биргеликте бир вебинарды ушундай кылып өтсө болот кааласа дагы башка уюштуруучуларды организаторлорду вебинарга кошуп алса болот андан кийин бул вебинарды толук аяктагандан кийин бул жерден Live Studio дегенди басып коебуз мына Live Studio дегенди X'ти басып койсок биздин вебинарыбыз мына толугу менен бүттү бул жака биздин түз эфирдеги вебинарыбыз толук түрдө сакталып жазылып калат биз каалаган убакта YouTube'дан көрсөк болот ушундай кылып түз эфирди уюштурууга болот.